Ультиматтым. Так, муну байкайлычы, кандай оюнчу экен бул? Бля, менин кнопкаларым бар го, кнопкаларым өзүнөн өзү эле башка жака коюлуп калып атат го, автоматически эле обновление болуп кетип атат да. Меники че-то кнопкаларым обновление болуп кетип атат өзүнөн өзү элечи. Азыр карасам, башка жака коюлуп калыптыр да. Азыр ойноп атам го, башка жака коюлуп калыптыр. Мейли, ойной береличи, ойной берели. Просто башка жака коюлуп калыптыр да. Кайра настройкага киргенге уже болбойт да уже. Азыр өлөсүң да настройкага кирсеңчи. Кнопкам вообще башка жакта жүрбөйбү меники. Юмпик алып алыптыр да неме. Юмпик жаман жакпайт да магачы. Юмпик бар го, жаман жакпайт. Муну эми акырында кыйнап атып өлтүрүш керек да мунучу. Баягы тобокко жем бересиң го, ошондой кылып жем чачып өлтүрүш керек да мунучу. Жем чачыш керек буга. Юмпик жакпайт да магачы, юмпик. Муну только жем чачып өлтүрөм да. Тобокко жем берсең, өзү келет го. Ошондой кылып жем чачып өлтүрүш керек да муну. Юмпик менен деле ойной берем, просто менин настройкам юмпикке коюлбай калыптыр да, меники диглдин настройкасында туруп калыптыр кнопкалар. Ылдый жакта болупчу. Юмпикке ылдый жактан баса албай калат экенсиң да. Жем чачам азыр буга. Жем чачып өлтүрөбүз. Жем чачып өлтүрөбүз. Жем чачып өлтүрөбүз. Так. Эми сени пистолет менен өлтүрүп коем го дейм, э. Пистолет менен эле башка басып коем го дейм, э. Бул эмне эле кыйын болуп атат десе, тиги эме колунда эмеси бар турбайбы? Рука, кол менен урган эмеси, эмоциясы бар экен да. Навыкасычы, эме эмоциясы бар экен да, колдун эмоциясы. Колундачы, колу күйүп турбайбы тигине, көрдүңөрбү? Колунда жанагы колдун эмоциясы бар экен да. Давай, таарынбай кет эми, таарынбай.